Кирпи жана чычкан. Алыскы тоолордун арасында, кыргыз токойлорунда кичинекей кирпи жашачу. Ал өтө күжүрмөн, эмгекчил жана берешен эле. Ал жалгыз эле, коңшулары менен жылуу мамиледе болуп, жардам колун аяган эмес. Ошондой окшош күндөрдүн биринде кирпи токойго тамак издеп жолго чыкты. Күздүн алгачкы күндөрү эле. Тамак табуу азырынча оңой болгон чагы. Аңгыча жапай өскөн алма бактан чоктой кызыл алма жерге түштү. Кирпи кубанып кетти. Кичине кирпи тапкан табылгасына сүйүнүп кетти. Алма чоктой кызыл жана кирпидей эле чоң болчу. Ал алмасын чээнди көздөй тоголотуп жөнөдү. Барчу жери алысыраак эле. Ага карабай кирпи жолун уланта берди. Аңгыча кирпи дүмүрдүн үстүндө ыйлап отурган чычканды көрүп калды. Чычкан кичине да, ал маанайсыз эле. Кирпи эмне себептен ыйлаганын тезирээк билгиси келди. Оюнда ага кандай жардам берерин ойлонду. Эй, чычкан, сага эмне болду? деди кирпи жалоорой карап. Мен токойдо ойноп жүрүп адашып калдым. Тамагым жолдо жоготуп алдым, деди ыйламсырап чычкан. Ата-энем да мени издеп жатышса керек. Кирпи башынан өткөргөн бардык күн ичиндеги кыйынчылыгын, ата-энесинен алыс ойнобо дегенин укпай кеткенинин кесепетинен ушундай абалга туш болгонун кирпиге төкпөй-чачпай айтып берди. Кирпи унчукпай угуп отурду. Кирпи ага сөзсүз ата-энесин табууга жардам берерин айтып, аны менен таап алган табылгасы менен бөлүшүп, чычканды сооротту. Чычкан кирпиге үмүт артып, ыраазычылыгын билдирди. Эми ал ыйлабай, алманы кичинеден жеп баштады. Алма ушунчалык таттуу жана чирелүү эле. Кирпи эми жалгыз болбой жакын дос күткөнүнө ичинен абдан кубанып, чычкан менен чын жүрөктөн алмасы менен бөлүшүп жатты. Эми алар ынак достор эле. Экөөнүн тең курсагы тоюп, башынан өткөргөн кызыктуу окуяларынан бөлүшүп жатышты. Ар ким өз окуясын айтып, кеч кирип баратканын да баамдабай калышты окшойт. Чычкандын коркунучтуу күнү сонун дос күткөн күнүнө айланды. Эми эки дос эртеңки күндү ойлоно башташты. Эми алар бири-бирине жакын болуп, таңдын атышы менен кирпинин үйүн издемек болушту. Кирпи досуна жардам берип, өзүн өтө бактылуу сезди. Ал мындан ары жалгыз эмес, досун да жалгыз кыйынчылыкка таштабайт. Жаман дос көлөкө сыяктуу, жакшы күнү жаныңдан чыкпайт, жаман күнү аны издеп таппайсың. Жакшы дос дайыма жаныңда болот.